Достор, амансыздарбы, урматтуу биздин катталуучулар! Эл Амандан көрсөтүү, туугандар. Эл Амандан бир тору аттын чыгарылышы болот. Ушул карчыттуу, казыктуу, туугандар. Тору кашка, ушул аттын мүнөздөмөсү айтылат. Эл Аман, ассалам алейкум. Ассалам алейкум, Замир ака. Жакшысыңбы, Эл Аман? Жакшы, өзүңүз жакшы келдиңизби, ака? Келип калдык. Кийинки ат боюнча маалыматты айталы, а? Жаныбар. Аттын корозу. Палбан аттай го, палбан аттай. Ака, бул карын кабырга жуундукту карасаңыз, ака. Польшада коюлуп турбайбы? Чисто Ноокендин жылкысы, ака. Ноокендин жылкысы. Ноокенден. Так, майларда келген, бизге келгенине почти бир жылга чамалап калды да ошондо. Результаттары өтө жакшы жылкы. Кыргыз жылкыданбы? Таза кыргыз жылкы, ака. Тазасынан. Таза кыргыз жылкы. Результаттар, ака, чоң, өтө чоң сорундарды салып жүргөн ат бул. Бирок Ийгилиги күчтүү, а? Ийгиликтери күчтүү, олордун видеолору деле бар. Болсо кошуп кетебиз, болсо отдельный личкасына жөнөтөбүз, ака. Жөнөт дегендерге, а? Жөнөт деген алтын курдуларга чейин таштаган ат да бул. Алтын курду алган ат. Алтын курду алган ат болсо, нарактагы майда сорундар эсептелишкен да. Жок, эми олордун чоң сорунду галадаги, ака, мындай сууда сүзгөндөй сүзгөн видеолору деле бар. Олорун деле кошуп коебуз. Бул ат мага келгенде почти бир ай болуп калды, ака. Бир айдын Бул жүзү болду. жакын палбан досумдун аты эле. Анан эми шартка байланыштуу бул мага өттү да. Өзүмдүн колумда турганында, мындай менин колуман эшигимен от жегенде бир ай чамалуу от жеп койду, ака. Бир ай болду. Акыркы улак кайсы болду бул атка? Акыркы улак ошо бир ай болуп калды ошо улаккачы. Ат эми менин, ака, чындыгында аттар көбөйүп кетип, жетишпей калды там. Мингени, улак апарганы, өзүм бир жарым бир ат апарасың, жеке ат апарасың, токтойт, ака. Анан онун үстүнө бир эки өспүрүмдөрүм бар, чоң баягы польшаларчы. Основной мээнет ошолорго болуп атат, ака. Анан көп аттар, даяр аттар туруп Польшанын калды. күчтүүсү бар окшойт анда, Эл Аман, а? Э, ака, сандыктагысы бар го элдер. Баягы сүрөттөгүдөй Польшабы, а? Эми Адидастын конезаводу да, ака. Ошонун мээнет ошого болуп атат. Эми чоң ат, эки үч польшам бар, ошого мээнет болуп атат да. Ошого көп аттар туруп калып атат, ака. Турбаса эмчи, эти ушундай. Улактан кийин 2 күндөн ичи ушунун чандай бээдей болуп кетет да. Бул өзү нарагынан көчтары жылкы да. Нарагынан экен да. Нарагынан көчтары жылкы. Бул мындай көчтары жылкы, ака, казык анча мынча Польшаны уят кылат. Өтө палбан, казыктары мынандай жоон да. Жаштары кандай, жашы? Жашы, ака, 7 жаш. 7 жаш. Ооба. Төрт асы такшалып калган. И, ака, айтам го эми, сорундары, келлеси кочкор тумшук, как келле. Бою канча? Бою 60тан сал бийигирээк чыкса керек, а. 60. 60 деп койсоңдор боло берет. 60 эм деп кое берейли. 60 деп кой. 60. Ама сын сыпат, ака, эми ат да ушунча эле болсо керек. Буну чаппайсыңбы? Э, бир эки кое берет, ака, эми. Кое беребизби? Бул бир эки кое берет, эми эл журт көрүш керек да. Анан палбан атты кое берчи. Эмне деген ат бул, кайман аты? Буну кайман ат, ака, өзү неме деп койдум эле, Ирак деп койдум эле. Ирак. Анан өзү защитник дагы жасатам деп аттым эле, убакыт, ака, улак той топур болуп, бүгүн улактан калып, өтө чыйрак жылкы, ака. Оозу дагы жумшак экен, а? Бул куйрукту постоянно ушундай экен да. Э, ака, калла моюн алып жүргөнүн карасаңыз өзү. Анча мынча аттар куйругун кыса берет го. Ооба, эми мына өзүңүз калыс, ака, анча мынча мындай жакын ортодо мындай көчтөр ат тарта элек болсоңуз керек. Көчмар экен ат чынында. Мына сандардын бөлүнгөнүн карасаң. Сандары баягындай спортсмендердин сандарынан бөлүнүп кеткен да. Ашыкча көчү бар. Таза туякпы? Таза туяк, ака, төрт казыгы таза, буга шибер, эчтекеси жок. Ат жакшы. Ат тунук, ака, өзү мына дене мүчөм айтып турат го. Ким бирөө айтмакчы, тынык деген, а? Тынык, ака. Тынык ат. Эки жака бурчу. Болгондо эле ошо каменилип калат мендечи. Түнү минем, ака, жетишпей калам, ресторанга тойго чакырып калат, барбасаң капа болот, ака. Ошентип эми азыр той сезон экен, көп аттар туруп калат. Бер, ака. Эгасына берсек, эгасы каалагандай неме кылып атат, ака. Анда баасын айтчы, Эл Аман. Баасы, ака, келгенине карап эле, өзү негизи бул өтө чоң пул көргөн ат да. Келгенден бизге зарыгып сатты, арзаныраак келди, ошого карап коет. 5500, ака, бул дагы. 5500. Мына казыктын палбандыгын карасаңыз, ака. Эл Амандын аттары 5500. Мына туягы эмне болду, аркасы? Она чөкөр экөө тебишип алыптыр да. Тебишип, чөкөр айра тебип коюптур эле өткөндөчү. Бул чөкөр жаман митам, ака. Бул жоошпу? Жоош, ака, бул жоошураак. Ол митамыраак, чынын айткандачы, жанына ат турса король болот экен, ака. Бирок карчыттуу ат деп айтса болот экен ат да. Карчык, карын кабыргалуу да. Белдүү. Белдүү. Калланы караң, кочкор тумшак экен. Калла заказной да. Мына, достор, сындуу ат издегендер, жоон жолпу, баягындай көчмөр ат издеп калышат го. Ошол айттым го, ака, телефон неме болуп, өзүнүн ак клиенттери бар эле. Кашкадарьялык бир Улукбек деген акелерим бар эле, телефону көбү сынып калып, байланышка сүйлөшө албай калдык да көбү мененчи. Ошол жактан бир эки заказ алдым эле. Заказ келген аттар да булар эмичи. А, болду эми, кудай кааласа, алыс ошого- жакындан көрүп калган болсо, Ооба, көрүшсө, насип сага кылган чалып- болсо, алышып ала берет. Насип кылгандар ала берет, а. Ооба. Болду. Андыктан, туугандар, Эламандын аты ушул ат. Базарың берсин, укам. Ака, сиздин дагы ишиңиз ийгиликтүү болсун. Рахмат чоң. Кое берип коем, а. Тез экен, болду.